Эгемберди Эрматов, Мухаммед пайгамбар. Бисмиллахи рахмани рахим. Кармаган калем, жаздырган илхам менен ант берем. 68-сүрө, 1-аят. Кайда күндөр шапартээ ойногон, кумар отко канбаган да тойбогон, түк арзыбас азырыктар кылактап, көздү оюп салган экен ордудун. Жетеленип жердеги жок кыялга, жел сыяктуу ата куюп жыярды, этегимди кагып басып кеттим мен чырт түкүрүп пайда менен зыянга. Майда барат жеңиштерге шыктанып, жүрө бербей жанды аман куткарып келдим мына буудай өскөн айылга, улуу дастан баштаганы куттаарып. Далай күндү өткөрүпмүн огу жок, жаныма бир кайрымы жок, соогу жок, шарап ичип дуулдап мыңга түгөн, эске келбей эртеңки күн болочок. 50 жашка келейин деп калыпмын, ырыскысын терип жедим кайыптын. Бул дүйнөдө эмне бир даңгыр жол жатса, өз башымды шорго алып барып сайыпмын. Ырга гана берипмин баш отумду, ыр менен мен көтөрүпмүн тосумду. Магдыраткан мактоо сөзгө кул болуп, аябапмын касымды да досумду. Азайбастан ошол курчтуу өрөөнү өмүрүмдү өргө тартып сүрөдү, акындыктын оомат келген учурун жылчыгы жок нөшөр кылып төгөлү. Сөзгө айланып жан дүйнөмдүн жарыгы, уламысып саптарымдын тамыры, миллиондордун жүрөгүнө өрт коер мен тандаган жылдызымдын жарыгы. Ант кыламын, дилимди бүт берем, өзүмдү өзүм жууруп миң бир ийемин. Актыктын бул эң бир улуу жолунда билем, далай чычаладай күйөмүн. Оңой жолду тандабадым атайы, өзүмдүн бир алкагымды ачайын. Буга чейин бермет болсо тизгеним, эми алмаз чачыламды чачайын, өмүрүмдүн ширин ширбет асилин, рухумдун бүткүл турпатын асилин коштум ушул дастаныма кош колдоп, окуп калсаң улуу олжо насибиң. Медет болоор, жаныңа күч аласың, туңгуюктан чыгаар жолду табасың. Кулу болбо күнүмдүк көр курсактын, мөлт деп бир күн кара жерге тамасың. Ошол күндү ойлобостон дууладык, жан дүйнөбүз көөлөнүп, ууланып, чындыгында өзүбүздү алдадык, алдайбыз деп бирөөлөрдү кууланып, кесепеттүү көп иштерди жасадык, билип билбей арам тамак ашадык, чектен аштык малы пулду бир тутуп, дүйнөгө биз түркүкпүз деп жашадык. Кудай Таала, кечире көр, кечиргин, келди менен эл журтума чечилгим. Чоң дастанды тобокелдеп баштадым, кеч баштадым, кеч жетилдим, кеч билдим. Жерде калбайт, тарайт акыр чет тилди, жабалактап окуйт балдар кеч кирсе, чоң аталар жасап алат кайыштан, эгерде көп мукабасы эскирсе. Ким эле дейт, Эгемберди дешет эл, Низамиден окуган дейт билсе эгер. Бул дастандын түбү 1000 жыл арт жакта, устат мага кажыбас күч дем берер. Устат менен 7 жылы таймашкам, 7 жылы сөз талашып чырдашкам. Ушул жолго алып келди акыры устатыма берген жообум ушул дастан. Гянжабатта жатса дагы табыт, бет алдымда жүрө турук чабыт. Уктап кетсем тур, жазгын деп ойготот, өлбөстүккө баштабырдын багытын. Көкүрөктө дил тазарып, агарып, ортобузда калбайт эч бир аралык. Ошол улуу байланыштын үзүрү шоола болуп жатат мына таралып. Сөздүн баары касиеттүү, сыйкырдуу, миң тамырлуу, миң өзөктүү, миң кырдуу. Мен тандаган сөз өзгөчө, бул сага өмүр бою болот ынак жан коргоо. Андыктан сен пейилиңди кенен сал, жан дүйнөңдө болсун ыраат, сарамжал. Алдастаба, алдагайда шашылба, ишиң бүтпөйт. Келгичекти шумажал, бүт баардыгын алтын диштен алысмын. Кимге кандай керектигин алышсын. Аяламды жууруп салдым тулкуна, алптар менен атаандашып жарыштым. Бул дастанга түз жол менен келбедим, келгенчекти азап тартып тердедим. Башка акындар даай албай коркушкан Эверестти багынтам деп мелжедим. Рухумду түптүү кылып чыңалтып, Кудай Таала кубат кошту шыгартып. Буга чейин эч ким мындай дастанды жазган эмес, ошондуктан куну артык. Миңдеген жыл адамзаттын акылын, көкүрөгүн ээлеп алып, жашырын келе жаткан туюксуроо сырга бай мен дайрадай буркан шаркан ташыдым. Күрпүлдөгөн шоокум салып, узактан көк деңизди эңсип актым башаттан. Агымына кулак салсаң, тазарып, өмүрүңдү арылтасың азаптан. Тирүүлүктөн миң бир сыр кубулган, авазынын угулганы угулган. Чыйраласың, көтөрөсүң бооруңду, маңдайыңа жарык чачат улуу таң. Бул дүйнөгө келип кетүү чоң сынак. Бирөө бийик дабаандарга жол салат, бирөө өтөт аты жыты билинбей, бирөө жыргайт бүткөн ишти талкалап. Жараткандын буйругуна көнөсүң, чыйырынан чыкпай басып жүрөсүң. Түшүмө да кирген эмес бул дастан. Эми менин болду бүтпөс күрөшүм. Мен тандаган тагдыры башка, бөлөкчө жашап келет санак жетпес жүрөктө. Аны менен оозданып таң атат, эстейт аны бул дүйнөдөн ким өтсө. Ошондуктан оку таза дил менен, барактаба колуң менен кердеген. Эсте дайым, экөөбүз тең пендебиз, бул ааламдын сыры көп биз билбеген.